Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ga şeksiz maqtaulor bolsun. Jana 40 bayğın barız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga Allah'ın salamı jana salavatları bolsun. Assalamu aleykum hurmatlı musulman bir tuğandar. Bu oqiyanı bir taksi zakayız aytıp berdi. Jariya, jariya, jariya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in çoğu acılı kılganın soğuğunu alığınız kelebi. Anda biz menen Ramazan ayında umra saparına attanınız. Bizde siz için öte sonun jeñillikter karalgan. Birincisi, Ramazan ayın toluğu menen Mekke Medina'da ötkörüp, kadır tündü, ayt namazdı, bütkül dünyanın tört burçundan toptolgon musulman bir tuğandarıbız menen çoğu okup, birge mayramdap 25 gün, değerlik bir ay oşo olacakta kenen ibadat kılıp kaytabız. Mına üçünçü ubakıtka, tamak aşı menen bilet baası bolgon 1650 dolar. Mınday mümkünçülük başkalarda jok. Экинчиси, эми документке деп жүгүрбөйсүз. Сиз болгону загранпаспортту гана бизге тапшырасыз. Калган баарын өзүбүз бүтүрөбүз. Үчүнчүсү, ихрам кийимин, умра китебин, аялдарга жоолук, жилет, сумка, жайнамаз, замдан суусун белек аласыз. Эң негизгиси, сиз ибадаттарыңыздын туура аткарылуусуна чоң көмөк көрсөткөн илимдүү дамла Санжар Тыныбек уулу жетектеп барат. Мүмкүнчүлүктөн кургалбай жазылууга шашылыңыз. Учуу күнү 10 апрель. Байланыш үчүн номер 0773 691 877 0776 56 29 56. Мен 20 жылдан бери такси кылып үй бүлө багам. Мандан 5 жыл мурда түнү коркунучтуу түш көрүп, уктай албай чыктым. Таң саарлап туруп, ырыскы издөө үчүн унаамды минеп жолго чыктым. Жолдо баратсам, белине чарсы байлаган 3 киши колу көтөрдү. Көрүнүшүнөн жаназага баратканы көрүнүп турду. Барып токтодум. Алардан бири шаарда жаназадан кеч калып жаткандыгын айтып, ошол жерге эртерээк алып барып коюумду суранды. Көл акча сунуш кылышты. Макул болдум. Жолдо баратып таанышып да алдык. Кийин билсем, шаарда абройлуу бир адам өтүп, жаназа саат 10 белгиленген экен. Жолубуз узак болгондугу себептүү каттуураак айдадым. Бир жарым саат дегенде кирип келдик. Бата болуп жаткан жерди таап баргыча дагы жарым саат өтүп кетти. Атам рахматылык айтчу эле. Тойлордон калсаң дагы жаназадан калба балам дечү. Мен дагы аларга кошулуп, ошол үйгө жаназа окуу үчүн кирдим. Алар айтканчалык чоң адам окшойт. Үйдү шумдук кылып салган эми. Шаардын үйлөрүнөн өзгөчө болуп ажыралып турат экен. Жаназа учуру келди. Адамдар көптүгүнөн өлүктү табытка салып, дарбазадан сырткары көчөгө алып чыгышты. Жаназа намазын окуу үчүн сапка турдук. İmam janazanı baştaganda ızı çuğu bolup kette. Saptın artkı tarabında bolgonduğum üçün emne bolgonduğum bile albadım. Kızıgıp adamlar ızı çuğu bolup jatkan tarapka bardım. Subhanallah, tabıttı çoğun jılan orup alıptır. İmamdın janaza okuusuna jol berbeytele. Oşol uçurda bir nerse esime tüştü. Tünü jölüp çıkkan tüşümdün joromol uşul okşaydı. Adamlar jılağında aydaşka urunuştu. Жылан болсо табытка жакындатпайт адамдарды. Ошондо имам адамдарга карап мындай деди. Туугандар, бул адамдын кандай күнө иш кылгандыгын жалгыз Алла гана билет. Анын күнөөлөрүн кечирилүүсү үчүн баарыбыз жамаат болуп дуа кылайлы. Балким жылан өлүктүн жанынан узактар деди. Ошентип баарыбыз колду көтөрүп анын күнөөлөрүн кечирилүүсү үчүн дуа кылдык. Муну караңыз. Өлүктүн акысына дуа кылып бүткөндөн кийин чоң жылан өзүнөн өзү жок болду. Эң коркунучтуу окуя кийин болду. Жаназа окуп болгон соң өлүктү кабыр жанына алып келдик. Келип карасак, кабыр али казылбаган. Адамдардын арасында сөз арала баштады. Бул адам кандай адам болгон экен? Жаназа окулушу кыйын болду. Эми болсо кабыр дагы каттуу чыгып, казуу кыйынга туруптур. Күрөк кетмендерди алып, кабыр казууга жардам бердик. Жер каттуулугунан колдор кабарып да кетти. 4 саат дегенде кабырды казып болдук. Баары алдан тайган. Эптеп өлүктү кабырга коюу калган эле. Анын чоң уулу атасын коюу үчүн көргө кирди. Кирип эле астагфурла деп бакырып жүгүрүп чыкты. Аны көрүп адамдар таң калышты. Эмне болгонун сурасак, бир гана чаян, чаян дейт эле. Кийин билсек, көрдүн ичи чаяндар менен толуп кеткен экен. Кеч кирип баштаган. Адамдардын жарымынан көбү кетип калган. Баары чарчаган. Эмне кылышты билбей, дагы анын күнөөлөрүн кечирилүүсү үчүн Аллага дуа кылдык. Анан чаяндар биринин артынан бири жоголо баштады. Эптеп өлүктү кабырга коюп,
üstünün toprak tartıp bar üyüne geçti. Kiyin bilsek, al adam tirüülüğünde adamlarda iştetip, haqısın berbesten, kançalağan kızlardın namısın bulğağan, köp tögün adamlardın kargışına kalgan adam eken. Kattuğu çarçağınımız sebepti, janaza bolğun üyde tünöp kaldık. Ertesi tan zaarda kabır janına vardık. Subhanallah, kabır açılgan. Ölük bolsa sırtta jatat ele. İmamdan jol jobosun sorap eptep anı kayra jaşırdık. Anın oğlunan atası kanday künö okulgan eken dep suradık. Al biraz oylanıp durdu da anın köptön beri kıynap jürgön atasının bir kılığın aytıp berdi. Aytışında bir üydün jalgız perzenti bolup oor dartka çaldıkkan eken. Anı darlatı üçün alar bar mal mülkün satışkan. Atamalardan doktorlarda süylöşüp berem, jetpegenin özünü töleyim dep akçasını alıp berbey koygun. Alar kaçan surağanda akça alganım jok senden, dalilin bar bı deyt ele. Al adamdın balası azırkı gündö akırkı gündörün jaşap jatkan eken dedi uulu. Oşol jerdegiler balasını aytıştı. Atağınızı dağı kabır çıkarıp taştabastık üçün oşol adamdardı taap razılığın alıp keliniz. Bol bolsa bul görünüş kaytalanı beret dedi. Alar daro bir moldon ortoğa salıp jönüştü. Barıp balanı darlatkanga jete turgan akçanı berip keşinin atından keşirim suradı. Alardın razılığın algan soğun gana kabır andan keyin ölüktü çıkarbay kaldı. Oşunda içinden oylandım. Emi al adamdın tigi düynösü emne bolat. Kılgan künü ölörü üçün kanday jawap beret. Biz körüp bilip turgan azaptın çekesi uşul bolso, biz bilbegen körbögön azap kanday bolat eken, deyt musulman bir tuğanıbız. Bul jaşoodo bolup jatkan okuyalardın biri. Mına ушундай нерселерди угуп, таасир албагандар да бар. Жашоосун оңдобогондор да бар. Тескерисинче, кайдагы бир жомокторго деп мыйыгына күлгөндөр да толтура. Менин милдетим эскертип коюу гана. Хидаят Алладан. Ишенбегендер кабырга барганда өз көздөрүңөр менен көрүп, ошондо ишенесиңер. Бирок ал тастыгыңар ал күндө пайда бербейт. Кээ бир адамдарга күйүгүп исламдан, ахиреттен, пайгамбарыбыздын хадистеринен эскертип айтып жатсаң, кайдагы бир суу кечпеген, көрөкө турбаган сөздөрдү айтып, мындайго, тигиндейго ким көрүп келиптир деп кебелбей, бетин тамдай кылып тура берет. Анан ойлонуп калам. Алла Таала тозокту бекер жаратпаган экен. Мына ушуга окшогон отко айдасаң бокко качкандар тишүүсү керек экен деп өзүмдү тынчсандырам. Кээ бир адамдарды көрүп суктанасың киши. Илими көп деле жок. Беш убак намазын окуйт. Орозосун тутат. Молдолорду урмат кылат. Бирок бир маселе жаралып калса, ушул нерсени ката кылып албайын деп илимдүүлөрдөн сурап, жолун тууралап турат. Анан ушул бейишке чыкпаганда ким чыгат деп жибересин киши. Алла баарыбызды өзүнө ибадат кылуучу пенделерден кылсын жана кабыр азабынан, тозок отунан өзү сактасын. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.